Ассалому алейкум, урматтуу Моз Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, мекендештер, амансыздарбы? Бүгүнкү чыгарылыш негизи чынында өзгөчө чыгарылыш болмокчу. Дастан агабыз ушундай нерселер жасайт экен, плакаттар жасайт экен, вывескаларды, кыскасын айтканда, рекламный жагынан көп көп элдерге жардамдары тийип атыптыр. Ошол орустар менен биргеликте иштешет экен бул жакта, чынын айтканда. Алла ыраазы болсун. Мына могул атайын примерге жасадым дейт, мына, «Продукты из Кыргызстана» депчи. Азыр мекендештерибиздин көбү Москвада үй алышып, ушул отурукташканга аракет кылат. Ачыгын айткандачы, мен бул сөзүм кимге жагат, жакпайт, бул чындык болуп атат чынындачы. Анан көп көп нерселерди ачып атат күндөн күнгө, кийим магазиндер ачылып атат, продуктовый магазиндер, чайканалар жана башка нерселер, өтө көп нерселер ачылып атат да. Ошого эмнелер керек болот? Реклама керек болот, реклама, ушундай вывескалар керек болот. Мына, өзүбүздүн кыргыздар иштейт экен ушундай жерде, туугандар. Издегендер болсо, мына, Дастан агабыз атайын бизди чакырды. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Аллага шүгүр. Алтасыздар. Ассаламу алейкум. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Иншалла. Эртеңки айт майрамыңыздар менен. Ушул өзүбүз Москвада иштеген мекендештерге бир жардам тийсин. Ушундай нерселерди издеп жүргөндөр бар да. Ооба. Баннер, кимгедир табличкалар, наклейка. Булар эми наклейка болот да. Наклейка, ооба. Түрүнү чыгарсак болот. Мындай кафелерге койсок дагы болот мыналарды. Как раз чайканаларда турат. Чайканаларга койсок болот, ичине светильник, фрезелердин ичинен кыркылып, ушинтип даярдалат. Чайкана, халва дейт, караңыздар. Ооба. Бул Кыскасы, бул жерде баннерлер жасалат, баягы рекламалардан чыгат экен, типа могул сыяктуу «Кыргызстан, кымызы бар, дүкөнү бар, тич туктур», болот жазса. Кирди чыкты дегендей мисалы. Ооба, жазса болот. Өздөрү каалагандай баягы кагаз менен, катуу кагаз десе, катуу кагаз. Ооба. Өзү. Жакшы, любой форматта. Мына, чоң чоң жанакы үйлөнүү тойлорго баннерлер коюлуп атпайбы, туугандар, кыз жигит болуп турушуп, мисалы, ошолордон жасашат экен. Мына, могу эми отелдерге коюлуп турган бир кымбат баалуу болуш керек могулар, караң. Өнөрүңүздөр өркүндөп өсө берсин. Бул жактардан бир көргөзүп коелук, жүрүңүздөр. Баннер, пленка түрү бар. Кимге кандай цвет керек болсо, ушул цветте жасап чыгарып бересиңер. Чыгарып беребиз, ооба. Эмне кылыш керек? Сизди баягы WhatsAppтан жөнөтүш керекпи же алып келип, типа моундай деп көргөзүш керекпи? WhatsAppтан жөнөтсө дагы болот. Келсе дагы боло Келсе берет. дагы болот. Жакшы. Отуруп сүйлөшүп, бизде дизайнерлер бар. Сунуштап алар болбосо. Сунуштап, кимгедир кандай цвет жакпай калат да. Кылып баргандан кийин жакпай калышы мүмкүн. Келип көрүп өздөрү. Жакшы. Ойдогудай кылып беребиз дең. Принтерлер бар бизде. Принтерлер Бул бар экен. баннерлерди чыгарат. Чоң чоң плакаттарды чыгарсак болот. Көп учурда мындай болуп калат, мындай случай болуп калат да: баннерди бир жерге заказ берип, алар, короче, суббота базарга туура келип калат, бул туугандар суббота базар иштебей калып, срочно баннер керек болгон случай менде болгон чынындачы. Ошондо кандай болуп калат? Бир күн мурда айтыш керекпи сизге же сразу эле 1-2 сааттан кийин алып кете береби заказ бергенден кийин? Эртең менен заказ берсе, бир күндө, заказга карап, бизде дагы убакытка карап, бир күндө бүтүрсө болот буюрса. Чоң плакаттар болсо, 2 күндө. Табличка, чоң эшиктерге жагындай жазууларды кыла турган болсок, бир жума мурун заказ берсе, Кылып бересиңер. кылып беребиз, ооба. Жакшы. Ой, могу караңыздар. Цифралар бар. Могу караңыздар. Жакындан көргөзөлүк ушуларды. Фрезерлерден кыркылып, ушундайлар жасалса болот. Пленка катать этип, үстүнө. Могу кызык болуп атат. «Кыргызстан өкүлчүлүк, наркы берки» деп жасалган болот экен. Болот. Ооба. Ушул могу жерге желекти коюп койсоң болобу сүрөтүнө? Болот, жасаса болот, ооба. Машалла. Фрезерден кыркылган мына. Пластмасса баягы экен, э? Ооба. Мына, примерно ушул сыяктуу алтын цвет менен баягы директорлор болот го, мисалы, азыр биздикилерден көп жерде иштеп калдык. Клиникалардын чоңдору, мисалы, паланчиев дүкөнчү, стоматолог, паланчиев дүкөнчү мындай депчи. Жакшы. Латун цветтен жасасак да болот буларды. Жакшы, эми цифралар, мисалы, ошол темирди кырккан лазерлер менен кыркып, ушундай сая тургандарга чейин кылып берет экенсиңер да? Ооба, Сайып коет. краскалап, даяр кылып беребиз. Машалла, могу карагыла. Могу карагыла, эй. Запчастьтан чыгарат турбайсыңар силер. Ушундайлар дагы жасалып, станоктор бар. Как раз баягы фура сура минген, трактор мрактор минген агаларыбыздан көп запчастьтарын таппаган ушулар болуп калат. Ошол убакта дагы кайрылсаңыздар, колдон келишинче жасап беришет экен. Мына, стоматологдун примерно ошол сыяктуу дагы күзгүлөрү болот, ошолорун жасап беришет экен. Ооба. Табличкалар карагай. Латундан мына. Баня саня деп жазып, а как раз, а Азыр, ооба. KG бир нерсе, KG мындан бир нерселерди. Мына, могу, карагыла, жакындатып көргөзүп коелу ушуларды. Могуну караңыздар, караңыздар, эй. Рамкалар, бул фрезерден жасаса болот. Карагыла, темирди ушунчалык кыркабы, а станокторуңар? Лазерде болот. Лазер менен. 480 рубль дейт. Мына, могу штрих код кызык болуп атат, бул кандай кылат? Маркировкадан чыгат, маркировка деген станок бар. Окуйбу бул? Окуйт, ооба, телефонго окуйт. Жакшы, жакшы. Ушундай болгон жумуштарды агаларыбыз кылат. Могу баары мисалы, ооба. Ооба, табличкалар. Бек деген чоңудан, например, чайхана деп жазып, ушундан чоң. Чайхананын названиясы примерно эми Москва деп туруп, ошонун арасына баягы коюп бересиңер, свет жандырып коесуңар примерно, кайсыл каалаган светинде. Ооба. Кандай өлчөмдө болсо дагы. Боло берет бизге. Жакшы, узун туурасын айтса. Болду. Болду бизге. Мына, туугандар, могуну караңыздар, эй, үйдөн көргөзүп коелук. Ушундай жумуштарды аткарасыңарбы? Колуңуздар гүл экен, чынын айтканда. Могуну карагыла, могу, караңыздар, эй. Прозрачный покрыл. Молодец. Бул кылбаган жумушуңар жок экен да силердин. Мына, карагыла, жүрөгүнө тумар тагып, Айгүл Майрамбек деп жазбаса да болот экен да. Болот. Сүйөбүз. Ошо чындап эле жүрөкчө кылып турган форматта кесип бересиңерби? Болот. Кызыккандар болгондо. Ооба. Мына, Москва баран чыкты эле, заказ бер, сүйөсүңбү чындап эле дей турган болсо, мына, төш белгисине дагы койсоңуздар болот. Ооба, бирөө бир фирмада иштесе, жанагындай кылып аркасына коюп, бул жерге. Мына, сиздикидей. Ушул сыяктуу, ооба. Машалла, өзүңүздөр жармаштырып, атыңызды жазбадыңыз беле? Жок. Атыңызды Ушул жазбасыз. сыяктуу. Ушул сыяктуу жазса болот экен. Өзүмө төш белги алып алат окшойм жасап. Мынакей, караңыздар, туугандар, бул МДФтерге да жазат экенсиңер да ушундай кылып, а, машалла. Жакшы, жакшы. Могуну карагыла, жакындатып көргөзүп коелу, карагыла, могу. Офис дейт. Мына, монтип илип койсоңуздар дагы боло берет, жасап туруп эшиктерге, туалетке дагы илип коюпсуңар, а атайын. Ооба, өзүбүздүн чыгарып. Жакшы, өтө жакшы. Баягы иштеген жериңиздерди дагы бир көргөзүп берели элдерге. Өтө чоң зданияда иштейт экенсиздер, чынында. Алла ыраазы болсун. Бизде заказдар ушул жерде жасалат. Мына, карагыла, Ооба. чоңдугун карагыла. Накатка пленка таза местода болуш үчүн биз таза Өйдөдө. жерде, өйдөдө койгонбуз, ооба. Бул жерде биздин маркировка деп коет муну. Мисалы, мына. Машалла, мына, карагыла, эй, мына, карагыла. Монтип жаздырып, ушундай нерселер керек болуп калат. Алтын цветтен кылсак болот, золотой цветтен. Бул сыймык, эй, чынында сыймык. Бул негизи агабыз муну атайын жасаган, чынындачы, сыймык. А ушул, Алла ыраазы болсун, эй. Ушундай жерде иштеген кыргыздар дагы бар экен, мен биринчи жолу көрүп атам. Кечээ Подмосковага барып, кыргыз барбаган жери жок экен дедим эле, кыргыз иштебеген жер дагы жок экен. Бул пластиковый. Бул эмне? Лазер, пластиковый лазер деп коет муну. Жакындатып көргөзүп болдук. Бул ошондо кыркып атат экен да мындай. Ооба, бизге жанагы табличка кандайдыр баягындай жасасак, ушул жерде кыркылып, размерлери бул чыгат да, ушуга пленканы биз катать этебиз. Ушундай нерселер. Любой форматта кыркып берет. Любой размерде, ооба. Машалла. Ушундай. Жүрүңүздөр, эми нарагы барайлычы. Примерно эми мындай форматта кыркып берет экен. Эми ушундай баягыга өзүбүздүн Акрилдар бар, ооба. картаны дагы кырктырып алса болот. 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 Ысык көлдүкүн белгилеп, көк, жашыл кылып, жети областында бөлүп бөлүп, Кыргызстан деп жазып. Алла ыраазы болсун. Жанагы кассада, дүкөндө турганда Билинип. кассанын аркасыга ушинтип жандырып, светильниктен аркасына коюп, фрезерден кестирип, ичиге лентаны салып жандырып койсок да болот. Келген клиент дагы алдыңда турса, зор. Примерно ошол заказ бергенде канча күндө бүтүп калат? Мисалы, чоң чоң плакаттарды, мисалы. Чоң плакаттар, мына сүрөт, баннерлер примерно. Баннерлер бир күндө чыгат. Бир күндө эле бүтөт. Бир күндө даяр болот, ооба. Табличка, баягы эшикке коюла турган баягы чоң буквалар болсо, бир жума күтүш керек болуп калат. Эртерээк айтып коюш керек. Эртерээк ачып коюш керек. Өтө жакшы. Бул биздин сварочный отдел. Ооба, бул жак жанында полка, магазиндерге. Как раз полкалар көргөзөлүк мына. Полкалар жасасак дагы болот. Жаңы магазин ачып, канча катар, канча стеллаж, ошого карап размер туурасын айтса, биз жасап, краскалап. Бул эмне эми, самовар сыяктуу бир нерсе экен? Бул дагы бир Печка. заказ. Баняга, печкага дагы заказ берсе боло берет экен, значит, да? Болот. Алла ыраазы болсун, жакшы. Молодец, эй, өнүгүп өскөнүбүз жакшы. Запчасть таппай калган учурда дагы силерге айтып, примерно ушундай десе, окшоштуруп жасап берет экенсиңер. Жасап беребиз, ооба. Могу Чем эми магазинге караганда, бул жерде металлдан өзүнүн толщинасын айтып, кандай размер керек болгон болсо, биз жасап беребиз да өзүгө. Мунуну караңыздар, Өзүгө жаккан. Гантель мантель эми сиз айтып окшойсуң, силер. Гантель, кроваттарды. Баягы. Баягы, ооба, азыркы общежитияларга керек болот, ким кандай. Примерно канчага бүтүп калат? Азыр квартира кармаган эжелерибиз дагы көрүп атат бизди. Примерно эки этаж кровать, жыгачы жок эле, темир өзү. Бир жумага жетпей бүтөт. Тыйыны канча болот примерно? Тыйын келсе сүйлөшөбүз, кандай өзүгө жаккан материалды айтат да. Материалдан. Ооба, материалга карап нерселер болот да. Булар да деталдар азыр. Булар баягы полкаларбы, кандай? Ооба, полкалар мына. Полка сыяктуу. Ооба, полка магазиндерге. Магазиндерге полка. Жанагы профилден жасап үстүнө коюп. Ого, как Болот раз да. Молодец, э. Размерин айтса. Ушуларды силер кылат экенсиңер да, э? Краскалап, ооба, бизден чыгат ушундай нерселер. Шипр тинике, могу караңыздар, биякта эмне жумуш аткарылат могу? Бул гибишный. Кечээ 4 ай болду, Турциядан келинген нерсе бул. Ушул сыяктуу. Ооба, бир жерге катырыш керек Бир жерге болсо. катырыш керек болгон болсо, магазинден сатып алып отуруш кереги жок да. Если магазинден таппасаң, ушул жерге размерин айтсаң, бул отверстиялар катырганга болду. Өтө жакшы. Гибишный. Темирлерди, листтерди кесет, кимгедир кандай деталдар керек болуп калат да. Бир темирди, листти коюп, мынтип жазса болот, мына азыркыдай маркировка кошот, темирди Кол кесип, койгон кесип, сыяктуу, ооба, мына. ошол сыяктуу, ооба. Могу окшогон нерселер баарын жасайт экен да. Даярданып, листти коет, кесип чыгарып, бул дагы заказ азыр. Чайкана ачып, очоккана кылып, үстүгө профилде кырктырам дегендерге дагы жакшы экен. Болот, ооба. Казан койгонучу мындай. Ишиңизге ийгилик. Рахмат, келгиле, 24 саат кызматтабыз буюрса. Туугандар, абаз кызматта. Эгер ушундай кызматтар, жардамдар керек болуп калса, кеңешип, сурап, чалып. Москвада ушу жердештерге бир жардамым тийсин деген максатта да. Кимгедир бул нерселерди издеп жүргөндөр бар, таппай жүргөндөр бар. Сүрөттөрдү, картинка, табличка, кандай нерсе керек болсо, биз баннер, биз даярбыз. Буюрса, номерлерди калтырабыз, байланышып. Коюп койгонбуз, ооба. Узун туурасын айтсаңыздар, кантип жазыш керек, кантип жасаш керек, бизге ошону айтсаңыздар, буюрса. Мен сүйүндүм, э. Мен жана Качество жакшы бизде. видеого чейин деле айттыңыз, бизге клиент нормальный, просто ушу бир кыргыз келсе, күтүп алып, ошо менен сүйлөшүп, эмне керек эле деп күтүп алсам дегениңиз келет. Чыда, сүйүндүм, э. Алла ыраазы болсун. Издегендер болсо, кайрылыңыздар, туугандар. Ушундай агаларыбыз көбөйө берсин, эй. Көңүлү ачык, элге жардамым тиейин дегенче. Кармаган орозоңуз кабыл болсун, мейли. Тынч болуң. 2-3 күндөн кийин чыгарып коем бул видеону, иншалла. Буюрса. Рахмат. Анан, туугандар, айта кетчү нерсе, эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса. Сүйүн агам менен чыгып келиңиздер, до конца айдашат, жолдогу баардык көйгөйлөргө жооп беришип, өздөрү алып барып алып келишет. Келгенден кийин эгер үй таппасаңыздар, өздөрү үйгө дагы үч айга коюп беришет, туугандар. Ишеничтүү, туугандар. Өзүм дагы барып келип видео тарттым го мен. Аманда туруңуздар, рахмат баарыңыздарга.